Бүгін 1165 бейтап ауруканадан чыгарылды. Алардын кайталап алынган анализдери терс болуп чыккан. Сакайгандардын дээрлик 50% Бишкектеги ооруканалардан чыгарылды. Чүйдө 141, Жалал-Абадта 95, Ош облусунда 79 киши үйүнө жөнөтүлдү. Калгандары башка облустардан. Алардын арасында 12 медкызматкер бар. 12 медициналык кызматкер айыгып чыкты жана үй шартындагы дарылануудан 48 медициналык кызматкер дарыланып чыкты. Республика боюнча бардыгы айыгып чыккандардын саны 1305 медициналык кызматкерлер түздү. Ага катар жаңы учурларда чыкпай койгон жок. Соңку суткада 877 жарандын анализи оң жыйынтык берди. Жаңы учурлардын 257-си Бишкек шаарында аныкталса, калганы башка аймактарда катталды. Жугуштуу илдетке чалдыккандардын 53-ү ак халатчандар. Алардын ичинен Бишкек шаарында 9, Ош шаарында 8, Чүй облусунда 5, Ош облусунда 16, Жалал-Абад облусунда 1, Баткен облусунда 11, Ысык Көл облусунда 2, Талас облусунда 1. Бардык медициналык кызматкерлердин COVID-19 тастыкталган учурлары 2633 түздү. Тилекке каршы 38 бейтап кайтыш болду. Каза тапкандардын 13-ү Бишкек шаарындагы бейтапканаларда жан берген. Ал эми ушул тапта республикадагы ооруканаларда 12072 бейтап коронавирус жана пневмониядан дарыланууда. Алардын ичинен Бишкек шаарында 5364, Ош шаарында 673, Чүй облусунда 1566, Ош облусунда 1283, Талас облусунда 371, Нарын облусунда 285, Ысык Көл облусунда 948, Жалал-Абад облусунда 966, Баткен облусунда 616 пациент дарыланып жатат. Жалпысынан өлкө боюнча 32124 киши коронавируска чалдыккан. Анын 59.7% же 19203 жаран ооруну жеңди. 1249 киши өмүрү менен кош айтышты. Акыркы күндөрү инфекция жуктургандардын саны бир аз кыскарып, ооруканаларда орундар бошой баштады. Күндүзгү жана түнкү стационарларга кайрылгандарда салыштырмалуу азайды. Жазгүл Сейдахматова, Турар Анарбеков, ЛТР, Бишкек. Бишкектеги жугуштуу оорулардын республикалык клиникалык ооруканасы дагы орундуктар менен толукталмай болду. Атылган жайдын жанына жаңы 100 орунду эксперименталдуу жугуштуу оорулардын ооруканасы курулганы турат. Жалпы аянты 2310 чарчы метрди камтыган оорукананы тез арада бүтүрүү пландалууда. Жугуштуу оорулар ооруканасынын курулушунун пайдубалын президент түптөп берди. Тез курулуучу медициналык мекеме күз-кыш мезгилине даяр туруу үчүн курулуп жатат. Анткени пандемиянын экинчи толкуну болушу мүмкүндүгү айтылууда. Сооронбай Жээнбеков оорукананын медициналык персоналы менен баарлашууда коронавирус инфекциясынын жайылышы менен күрөшүүдө стационарлардын оң ролуна токтолуп, ошентсе дагы жаңы ооруканаларды тургузуу зарылдыгын баса белгиледи. Азыр эми күн жылууда обсервациялар өз милдетин аз жакшы аткарып жатат. Жакшы аткарып мейлибиз ага келип тиешелүү медициналык кызматтарды көрүп дарыланып жатышат. Акыркы күндөрү дагы ушу бейтаптан азайганы мына баарыбызды деген кубандырат да. Биз күз кышка даяр болушубуз керек. Ал үчүн мына азыр ишти баштаганбыз. Мына биринчи бул жерде больницаны бүгүн жугуштуу оорулар боюнча баштадык. Андан сырткары бүт областтардагы туруп калган эски имараттарды анан ооруканаларды реконструкциялоо боюнча мына ишти баштадык. Ташмалар берилди. Азыр иш жүрө баштады кышка даярдык боюнча. Бүгүнкү күндө Бишкектеги жугуштуу оорулардын республикалык клиникалык ооруканасы 400 орунга ылайыкталган. Күн сууктап жугуштуу оорулар күч алган учурда азыркы салынып жаткан 100 орундуу медициналык мекеменин пайдасы чоң болот дешет дарыгерлер. Ушу ковид оорусу бүткөн күнү дагы биз өзүңөр билесиңер инфекционный инфекция бизде көп болот. Кышкы дагы жайкы күзүндө дагы подъем боло берет. Көтөрүлө берет оорулар. Ошон үчүн биз үчүн ушул 100 койка абдан бизге жардам. Өз кезегинде мамлекет башчы саламаттыкты сактоо тутуму жакшы реформаланбагандыктан аймактарда койка орундардын, ооруканалардын жана медициналык мекемелердин саны кыскарып кеткендигин кошумчалады. Буга байланыштуу азыр бардык облустарда туруп калган эски имараттар менен ооруканаларды реконструкция кылуу боюнча иштер башталды. Президент муну менен катар мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагында инвесторлорду тартуу менен Бишкекте Ошто жана өлкөнүн бардык аймактарында комплекстүү ооруканалар курула тургандыгын баса белгиледи. Инвесторлор бар, алар менен иштеп атабыз. Мамлекеттик менчик
жана формасында комплекстуу бир жерде медициналык кызмат көрсөткөн больницалар салыш боюнча мына иш жүргүзүп атабыз. Ал боюнча азыр тапшырма берилди, жерлер даярдап атышат. Азыр Бишкекке дагы, Ошко дагы, Талас, бүт жерлерге, бүт областтарга, борборлорго муну баштай деп иштеп атабыз. Буюрса келечекке муну дагы жасайбыз. Бирок азыр өзүбүздөкү болгон мүмкүнчүлүк бар, туруп калган больницалар ошону баарын салабыз. Жана эми бул больница жугуш доорулар боюнча больница дагы азыр мына баштадык. Бул дагы сапаттуу кызмат кыла турган, көз жумула турган кылып түрпөсүн баардыгын. Анан эл аралык саналыкка жооп берген шаймандар менен да бул жерде камсыз болот бул больница дагы. Бул иш аракеттер калк саламаттыгына кам көрүү үчүн жасалууда. Борбордо курула баштаган кошумча жугуш доорулар ооруканасында эле 100 орундуу медициналык мекеменин пайдубалы Ош шаарында дагы түптөлдү. Ал балдардын жугуш доорулар ооруканасынын аймагында жайгашкан. Айпери Самат кызы Бакыт Кыязов, ЛТР Бишкек. Отузунчу июль коронавирустан каза болгондор боюнча жалпы улуттуу каза күтүү күнү деп жарыяланат. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков биринчи радиого берген маегинде билдирди. Анда мамлекет башчы 31 июль Курман айт деп жарыяланды. 30 июлду өлкө боюнча жалпы улуттук аза күтүү күнү деп жарыялайм. Тиешелүү жарлык чыгат буйруса. Ошол аза күтүү күнүндө каза болгон мекендештерибизге Куран окуталы, деди президент. Мамлекет башчысы дагы бир ирет каза болгон мекендештердин жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтты. Ар бир кыргызстандыктын башына келген кыйынчылык, оор жоготуу менин жүрөгүмдө. Чоң жоготууга туш болгон мекендештериме сабыр тилейм, кайрат тилейм, деп баса белгиледи Сооронбай Жээнбеков. Дары-дармектерди мамлекеттик деңгээлде сатып алуу иши үзгүлтүксүз жүргүзүлүүгө тийиш. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык ыкчам штабтын кезектеги жыйынында билдирди. Ооруканаларды жана поликлиникаларды тийиштүү медициналык каражаттар менен камсыздоо иши туруктуу негизде жүргүзүлүүсү зарыл. Мындан тышкары фармацевтикалык компаниялардын дары-дармектерди ташып келүүсүнө шарттарды түзүүнүн үстүндө иштөөнү күчөтүү керек. Ошол эле учурда дары-дармек каражаттарынын жарандарга жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу жана баасын негизсиз жогорулатпоо үчүн көзөмөлдөө иштерин күчөтүү шарт, деди өкмөт башчы. Бишкек жана Ош шаарларында жаңы салына турган медициналык мекемелер жана аймактарда оңдолуп баштаган имараттар жарандарга толук кандуу медициналык тейлөө көрсөтүүчү мекеме болушу шарт экенин кошумчалады. Эки больницанын курулушу боюнча 7 региондогу перепрофилирование боюнча тиешелүү реанимационный блокторун, палата интенсивной терапиясын ар бир жерде каралсын. Полноценный инфекционный больница болгудай деп болсун. Бул бир. Экинчиси, тиешелүү оборудованиялардын бардыгы эртең күндөн баштап тизмектелип алынуу маселелери каралыш керек. 29 июлда Стамбул-Бишкек чартердик каттамы уюштурулат. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Түркиядагы элчилигинин басма сөз кызматы кабарлайт. Түрк аба жолдору авиакомпаниясынын чартердик каттамы менен учуп кетүүнү каалаган жарандардын тизмеси элчиликтин расмий сайтына жайгаштырылган. Бул багыт менен Анкара шаарындагы элчиликке жана Стамбул шаарындагы башкы консулдукка кайрылган жарандар учуп кете алат. Ошондой эле аталган авиарейс менен Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин тизмеси боюнча Кыргызстандын башка өлкөлөрдөгү элчиликтерине арыздарын берип, Стамбул аркылуу транзит менен өтө турган жарандарды дагы кайтаруу көздөлүүдө, деп айтылат маалыматта. Тизмеде болгон жана Түрк аба жолдору авиакомпаниясынын 2020-жылдын 29 июлуна чейинки ар дайымкы рейстерине жарандардын мурда сатып алган билеттери да бул каттамга жарактуу болот. Баткен облусунда 6 айдын ичинде 2081 жаңы жумушчу оруну түзүлдү. Айыл чарбасында 185, ишканалардын өздүк каражаттарынын эсебинен 331, кичи жана орто бизнести өнүктүрүүдө 351, жергиликтүү бюджеттин эсебинен 48, четелдик каражаттардын эсебинен 16, жеке ишкерлердин каражаттарынан 365 жумушчу оруну пайда болду. Ал эми пандемиянын шартында жарым жылдын жыйынтыгы менен айыл чарба тармагында план былтыркы жылга салыштырмалуу көп аткарылды. Жалпы дан эгиндеринин аянты 39484 гектарды түздү. Айдоо жер 2019 жылга салыштырмалуу 4662 гектарга көп себилди. Ушу тапта оруп жыйноо иштери кызуу жүрүүдө. Бүгүнкү күнгө 8387 гектар кылкандуу дан эгиндери жыйналып 32.5% түздү. Бул тууралуу Баткен облусунда 2020 жылдын биринчи жарым жылдыгын жыйынтыктаган облустук коллегиянын жыйынында айтылды.